Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар. Биз бүгүнкү чыгарылышта айтулуу Ноокат жериндеги Төрөбай Кулатов айылдык аймагындагы Кереге Таш деген айылдан Шерматтен, достор, дагы бир Шерматка жаңы ат келиптир. Алдыдагы ушул кара аттын сиздерге бир маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу Шерматтан маалымат сурайын. Шермат, ассаламу алейкум. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр. Шермат, ат кайсыл жактан келди экен, бир айтчы, ат тууралуу маалыматты берчи. Атты дыйкан акелеримден алдым, бир Өзгөндөн келген экен. Өзгөндөн келген. Өзгөндөн келген экен. Тегиз ушунда Өзгөндүн аттары экен да ушунда, а? Тагы ошо Өзгөндүн аты Өзгөндүн аты. деп алдым эми дыйкан акелеримден. Жашычы, жашы? Жашы 8 жашар. 8 жашар. 8 жашар. Күчүндө экен да ат, жаныбар, а? Аттын улагы дагы таамай деп алдым. Улак болсо, улакка барабыз, кудай кааласа. Любой улакта. Өткөнкү аттар ээсин таптыбы? Бир жерде ат чыгардың акырында, а? Атты ээсиге бердик, улакта бердик. Өзүм коңшуларым алып калды. Улагы жакшы чыктыбы, а? Улагы өтө жакшы чыкты дагы, ойдогудай ат экен деп туруп, ошо улакта пул эсептеп калтырышты. Мына ушу кара аттын маалыматын береми? Кайсыл жактан келген? Өзгөндөн келген. Жашы тууралуу 8 жаш дедик, а? Үйүрү кандай экен? Үйүрүнү точно билбейт экен олар. Бирок үйүргө кое турган экен, а? Үйүргө койсо эм болот. Бирок ошо улагын таамай деп берди. Бою канча чыгат, бою? Бою 1,55 плюс, 1,56, 1,57 дейт. 1,56, 1,57. Бирок көч барат экен. Таза кыргыз жылкысы, а? Таза кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Эми аттын ушундай токтотуңузчу, таксын, бери айдаңчы. Шермат, бир жооштуктарын көрсөтпөйсүңбү? Жок, ат жаныбар өтө жоош. Жоошпу, бир жооштугун көрсөтүп коеюнбу? Биз сиздерге бир туяктарын жакындан. Шермат, али ортосунан өтүп кетчү алатың бар эле го. Онан баягы коркуп турам, коркуп турам. Бирок ат жаныбар ана ушундай өтө берет. Ат жоош экен. Ат жоош экен, а. Али эки бутун ортосу. Ошолор карап атат. Колума келгениге 2 күн болду бул аттын жаныбары. Уже сразу сырын алыпсың да. Абактуу ат экен, а? Абактуу. Жакшы. Улагы ишеничтүү. Улагы ишеничтүү. Туяктарында айып жок. Туяктарда айып жок. Айып жок, а? Бирок тизгин менен барат экен. Эгеси айтты да, тизгин менен барат. Камчы сүйбөйт деди. Кече улак болду. Мындай түз бастырыңчы. Ылдый карап та. Улакта сынадың. Улакта сынадык. Камчы сүйбөйт деди. Чатка аяк кең экен, а? Жакшы. Бери кайтарып Тизгин менен барат коеюн. экен. Баасын айтайм, Шермат, бир келиштирип. Баасын биз жакын коебуз. Ушундай токтотуң. 165 миң сом. 165 миң сом. 165 миң сом. Базар нарыктан ам арзан. Базар баасынан арзан коюлду. Жөндүү баа айтылды. Бизге 5-10 сом. Бир чабып койсо кандай болот эми? Чапса эм болот. Бир кое бересиң, а? Мына жактан бир кое берип койгон экен. Манабы акама миндирип турдум эле. Өзүң эмне болду? Өзүм Белди ооруттуң. сал ден соолук чатагыраак болду да. Бир кое беринчи, а? Жатат. 165 миң сом кеми бар. Келип көрүп соодалашасыздар, достор. Баалашасыздар. Көрүшүңгө чейин. Шермат, соодаңды берсин, а? Болуптур, айтканыңыз келсин. Алла ыраазы болсун.